Чүй айылында жашаган Ситора Жумаева кыш бүтө элек деле быйыл алган көмүрүн пайдаланбай калды. Себеби бир апта мурда үйүнүн короосуна мамлекет тарабынан жардам катары күндөн энергия алуучу жабдыктар орнотулду. Эми көмүрсүз эле жылыткыч менен үйүн жылыталат. Ал үчүн акча дагы төлөбөйт. Короосунан өндүрүлгөн электр энергиясын каалашынча пайдаланып, ашканын саталат. Жеңилдик болуп калды бизге азыр. Үйүз бекер акча төлөнбөй светке. Бекер өзүздөн чыгып калды да. Аябай сүйүнүп атабыз, чексиз сүйүнүчүбүз. Обогревательдерди канча сайсак деле, канча өйдү сайсак деле өзүбүз билип, саят экенбиз, адан коркпойт деле экенбиз да, канча иштейт акчасы, мурда сайчы эмеспиз. Анан азыр аны деле сайып, кеңири сайып колдонуп калдык. Аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү колдоо долбоорунун алкагында дал ушундай күн батареялары Чүй облусунда 10 үйгө коюлду. Эми алар күн батареялары иштеп чыккан ашыкча электр энергиясын сатуу жолу менен жөлөк пул алган үй бүлөлөрдүн категориясынан чыгууга мүмкүндүк алат. Ошондо болжол менен айына 10 000 15 000 чейин киреше табууга болот. Системаны колдонуу боюнча түшүндүрүү иштери жүрүп, коопсуздук чаралары кошо камтылды. 560 ватттык панелден 18'i ошондо менен бул панелдер койдук. Андан сырткары конструкциясынын баары бүт Кытайдан келген. Атайын бекем мондай биякта билесиздер шамал катуу болот, ошого жараша бекем кылып орнотулду. Мындан сырткары инвертор коюлган. Ал мындагы токту генерация кылып туруп, токко айландырып сетке кошуп берет да. Күнгө жараша болот. Мисалы азыр кышкы күндөрү генерация азыраак берет, жайкы күндөрү көбүрөөк берет. Мунун уклону ошого жараша коюлган. Соңку жылдары кыргыз өкмөтү кайра калыбына келүүчү энергия булактарын өнүктүрүү үчүн бир топ жакшы шарттарды түзүп келет. Бул жолу дагы пилоттук долбоорду ишке ашырууга министрлер кабинетинин төрагасынын резервдик фондунан 10 миллион сомго чукул каражат бөлүнгөн. Күн батарейларын орнотуу аркылуу аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн жашоо деңгээлин жогорулатууга багытталган аракеттер уланат. Бул проекттагы эми акча каражат бюджетте каралат, ал камсыз үй бүлөлөргө ошолорго уланат. Бирок андан тышкары азыр жеке менчик өзүнчө үйлөргө койсо болот. Азыр законго өзгөрүү кирди. 15 киловаттка чейин микрогенерация деп ар бир үй бүлө өзүнүн чатырына болобу, жерге болобу ушундай күн станцияларын койсо болот. Ошол энергияны анан мамлекеттик компания 442 тыйындан сатып алат. Эч кандай лицензия, өзүнчө башка документтер кереги жок, уруксат кереги жок болот. 15 киловаттка чейин өзүлөрү жасап ушундай күн станцияларын орнотуп алып иштетсе болот. Бишкек шаарынын түндүк чыгыш тарабындагы Кеспеш суусунун үстү сыртынан караган адамга мындай суунун жээгинен ортосуна чейин кандайдыр бир жолчо жасап койгондой болуп көрүнүп турат. Бирок бул эч кандай жолчо эмес. Бул жерге Испаниядан алынып келинген 200'дөн ашык күн батареялары орнотулду. Кубаттуулугу болсо саатына 100 киловатт электр энергиясын бөлүп чыгарууга кубаттуу экен. Ошондо бир чакан айылды электр энергиясы менен үзгүлтүксүз камсыз кылууга жетет дегенди түшүндүрөт. Жаңы гана орнотулган калкып туруучу күн электр станциясы ишке кирүүгө даяр. Чакан ГЭС ачык акционердик коомунун карамагындагы суткалык жөнгө салуу бассейнинде курулган кичи станцияга адистер трансформатордук көмөкчөрдөнгө туташтыруучу калкан орнотуп, күн кабелдерин тартышты. Бүгүнкү күндө долбоор боюнча негизги жана комплектөөчү жабдууларды чогултуу жүргүзүлүп, станциянын 95 киловатт кубаттуулуктагы калкып туруучу жана 5 киловатт жер үстүндөгү бөлүктөрү жумушчу долбоордо аныкталган пункттарга орнотулган. Бул деген пилоттук проект. Азия өнүктүрүү банкы менен алардын колдоосу менен жардамы менен курулган проект. Муну биз пилоттук проект деп куруп атабыз. Буюрса КПДСы кандай болот, канча күн электр киловатт саат берет, ошого ылайыктуу биз муну биздин оюбуз бар улантканга. Муну бул суу сактагычтын үстүн баардыгына курууга оюбуз бар. Күн электр станциясы орнотулган кийинки имарат Кыргызстан улуттук электр тармагы күн нурун электр энергиясына айландырган 100'гө жакын монокристалдык электр модульдарынын жалпы кубаттуулугу 50 киловатт. Жылына болжол менен 15 000 киловатт электр энергиясын өндүрөт. Бул бир нече энергия компаниялардын, анын ичинде энергетика министрлигинин кеңселери жайгашкан 5 кабаттуу административдик имараттын керектелген электр энергиясынын көлөмүн 10-15% азайтууга мүмкүндүк берет. Күн электр станциясынын кепилдик мөөнөтү 25-30 жыл. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.